Кудайым сени колдосун, Кудайым сени дайым жолуң ачык кылып, ушу балдарың менен жүзүң жарык болуп, бир эле кыргыз элине таанылбай, дүйнө жүзүнө таанылып, ушул Кыргызстандын желегин желбиреткен ак жолтой жигиттерден болсун. Амин. Өркүнү өссүн, келечеги кең болсун. Ушул үйүңдө дайым жакшылыктуу күндөрдө жакшы ак батаны берген аксакалдар, ак батаны берген адам заты келип, сенин үйүңдүн алдында жакшы тилек каалоолор айтып жүрөсүң. Амин. Ушул балдарыма Кудайым кең пейил берсин, кетпес дөөлөт берсин, келечегинде бактылуу жакшы жашоону берсин. Амин. Кандай тилек кылып ниеттенип атасың, сенин ушул мээнетиң азыр бир аздан чыга баштады, иним. Амин. Кудайым ушул ниетиңди ишке ашып, балдарыңдын жүзү жарык болуп, балдарыңдын атынан сенин жүзүң жарык болуп, ушулардын алдында балкпайган абышка болуп, байпаган байбиче болуп, ушулардын жакшылыктуу күнүн көрүп жүрө бергин. Амин.